Бүгүн маанилүү окуяларын кесиптештер менен чогуу тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Апрель телеканалында жаңылыктар кечи студияда Улук Сапаров. Тарыхый, бирок күтүлгөн чечим кабыл алынды. Алмазбек Атамбаев мурдагы өлкө башчы катары иммунитетинен ажыратылды. Мындай чечимди бүгүн Жогорку Кеңештин 103 депутаты колдоду. Мыйзам боюнча 80 эл өкүлүнүн макулдугу жетиштүү болчу. Санариптик добуш берүү мыйзамга жат ыкма менен ачык түрдө жүрдү. Жогорку Кеңеш быйылкы сессиянын жыйынтыктуу отурумунда тарыхый маселени шашылыш карашты. Саясий өнөктүк мыйзамдарды одоно бузуу жолу менен аткарылганын айрым депутаттар баса белгилегенине карабай, башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов мүчөлүштүктөргө көз жумуп, Атамбаевке коюлган кинелерди окуп берди. Парламенттин отурумунан кабарчыбыз Аман Бакировдун репортажы. Алгач экс-президентти макамынан ажыратуу маселеси күн тартибинде жок болчу. Аны киргизүү тууралуу эл өкүлдөрүнүн сунуштагы түшкөн эмес. Бирок кайдан экени белгисиз, маселе 5-чи болуп күн тартибине киргизилип калыптыр. Жыйындар залы шыр эле депутаттарга толо түштү. Кыргыз Республикасынын экс-президенти Атамбаевди статусунан ажыратуу жөнүндө Жогорку Кеңештин токтомунун долбоору. Башкы прокуратура, депутаттык комиссия экс-президентке арткан 6 кинеэнин бирөөнү четке каккан. 5 ишти негиздүү деп тапкан. Өткүрбек Жамшитов аны төкпөй чачпай окуп берди. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, сурооңуздар болсо жооп берүүгө даярбыз. Башкы прокурорго суроо берүү үчүн 40 ашуун депутат жазылып, ага чек койгон аргасыз болушту. Жогорку Кеңештин регламентине ылайык оор кылмыштар боюнча шектелип жаткан экс-президент же анын өкүлүнө кезексиз сөз берилиши керек болчу. Бирок бул тарыхый жыйынга алар чакырылышкан эмес. Экс-президентти чакырдыңар беле? Ушул маселени карап атканда. Азыр бүгүнкүндө экс-президентти чакырганга мыйзам жол бербейт. Неге? Статусу экс-президент деген статусу бар. Мейли анда өкүлүн чакырдыңар беле? Жок. Себеп? Өзүн чакырсак, анан өкүлүн кошо чакырабыз да. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу бийликти тынчтык жолу менен өткөрүп, мекенинде калган экс-президентке кине жүктөлүүдө. Аны макамынан ажыратууда конституциядан баштап Жогорку Кеңештин регламенти жана башка олуттуу мыйзамдар бузулганына башкы прокурор көңүл бурушу керек болчу. Эми комиссиянын түзүлүшү деле мыйзам бузуу менен келген. Комиссиянын түзүлүшүн бул депутаттар тарабынан, Жогорку Кеңеш тарабынан түзүлүп аткандан кийин аткарууга бизге жөнөтүлүп атат. Биз кортунду берип атабыз. А калган маселе өзүңүздөр чечесиздер. Эми жиберип аткандан кийин сиз прокуратура болгондон кийин сиз мыйзамдуулукту карабайт белеңер. Эсиңиздерге сала кетсек, экс-президентти айыптоо демилгесин 40 ашуун депутат көтөргөнүн Канатбек Исаев 12 июнда айтып чыккан болчу. Анын өтүнүчү колдоо таап, экс-президентти макамынан ажыратуу боюнча атайын депутаттык комиссия түзүлгөн. Алар башкы прокуратурага тапшырма бере электе башкы көзөмөл органы Атамбаевке коюлган айыптар боюнча сотко чейинки тергөө иштерин баштап жибериптир. Бирок кайсыл мыйзамдын негизинде? Сиз айтып атасыз, биз мыйзамга таяндык. Кайсы мыйзамга таяндыңар? Комиссия өзүнүн корутундусун чыгара элек, сизге жөнөт элек, сиз уже мыйзамга таянып, биз группа түзүп карап чыгып баштадык деп атасыз. Биз Асел Кодуранов, Союзбекова, биз жазык процесстик кодекстин негизин иш алып барабыз. Ал жерде жазылып турат. Кайсыл жагдайда кылмыш жөнүндө билдирүү. Кайсы беренеде? Прокуратура негиздүү деп тапкан 5 иштин ичинде Атамбаевдин Койташ айылындагы жери, форум компаниясынын сатылышы, жептин жаңыланышы жана ага көмүр ташуу, ошондой эле Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушуна байланыштуу айыптоолор бар. Мурдагы өлкө башчыны коррупция беренеси менен айыпташууда. Прокуратура Атамбаевге каршы жепке байланыштуу мурдагы депутат Осмонбек Артыкбаевдин, Батукаевдин ишине байланыштуу УКМКнын мурдагы төрагасы Шамил Атахановдун көрсөтмөлөрүн алганы жетишиптир. Докладта айтып кеттиңиз, Батукаевдин көрсөтмөсү. Батукаевдикиби же Атахановдукуба? Батукаевдин көрсөтмөсү деп адашып алдым, Артыкбаевдин көрсөтмөсү деп. Атаханов. Дагы адашып атасыз. Атахановдун көрсөтмөсү. Мейли, анда Атахановдун көрсөтмөсүн баарыбызга таратып бериңиз. Асель Союзбековна, мага бул мыйзам жол бербейт. Мен сизге окуп да бербеймин, копиясын да бере албаймын. Көп суроо болот ал боюнча. Балким ал киши берген жок көрсөтмөнү. Башкы прокурор сыяктуу сөзүнөн жаңылышкан учурлар бул маанилүү отурумда көп болду. Алсак экс-президенттин макамы талкууланган отурумда айрым депутаттар Сооронбай Жээнбековдун пайдасына сөз сүйлөп өзгөчөлөнүштү. Биз астыга жылыш үчүн сөзсүз мыйзамдарды аткарышыбыз керек. Ошондо гана биз астыга жылылабыз.
Ошо үчүн мына мен кесиптештериме да айтып кетейин дедим эле да. Колдоп коёлу жаңы президентти. Президенттик шайлоодо Бабанов үчүн чуркаган депутат Кыдыралиев бүгүн Жээнбековдун пайдасына сүйлөгөнү анын саясатын колдойлу дегенге барабар болду. Мындан сырткары КСДПнын арты менен мандатка жеткен Айда Касмалиева вице-спикер кызматын ээлеп туруп, жай жерден парламентте түндүктүштүк маселесин көтөрүп жиберди. Алмаз Шаршеневичтин ушул маселени козгоп көтөрүп атканы өтө уят жана тарых муну кечирбейт. Мен түштүктүн кызы түндүктүн келини катары айтып коёюн, негизи эле кыргыз жараны катары 6 жыл башкарып туруп анан ушундай туңгуйукка алып келип, мен мыйзамга баш ийбей, мен балдарды чыгарам, түндүк түштүк маселесин көтөрөм деген өзү туура эмес. Бүгүн бөлүү маселе, бүгүн чыгып атат. Ал киши 1 жарым жылдан ашык президент эмес азыр. Ал өзүн бийлигин өз колу менен тапшырып берди. Түндүк түштүк бөлүнбөсүн деп. Азыр эмне деп атасыз сиз? Бөлүп атат элди деп. Сен мына бияктан отуруп алып бөлүп атасыңар элди. Белгилей кетсек, эл өкүлдөрү президентке таандык болбогон мүлктөргө асылышты. Депутаттар башкы прокурордун айткандарына таянып, Атамбаев саткан мүлктөрдү камаш керек дегенге чейин барышты. Бул мнимый сделкабы, мнимый сделкабы аны сот аныктайт болсо керек, бирок бүгүн төдөн андай нерселерге арест коюп, коп коюшуңар керек ко деген ойду айткым келет. Мүлкүн сатса Атамбаев күнөлүү. Немеден Койташтан экинчи вторичный рынктан мамлекеттен эмес фонддон эмес жер сатып алса дагы сатса дагы сатса алса дагы күнөлүү деп атасыңар да бул эмне деген логика эч жерден логика эмес бул мыйзам чегинде болуткан нерсе анор артыкыч Экс-президентти макамынан ажыратуу өнөктүгүнүн өзү мыйзам чегинде аткарылып жатабы? Бул суроого учурда Конституциялык палата жооп издеп жатат. Ал жакка айрым депутаттар мурдагы өлкө башчынын иммунитетин алуу боюнча атайын түзүлгөн депутаттык комиссиянын мыйзамдуулугуна баа бериши үчүн кайрылышкан. Президентсада обычно сот карап атканда маселе токтоп туруш керек да. Мен сизге айттым, бүгүнкү күндө сотто каралып жаткан кылмыш иши жок. Жок кылмыш иши эмес, ошол комиссия мыйзамсыз деп карап атпайбы Конституциялык палата? Ал Конституциялык палата өзүнүн чечимин берсин. Ошого карап турган мыйзам чегинде карап. Эми ал 6 айга чейин берет да. Конституциялык палата мыйзамдуулукту караган соттук орган болуп эсептелет. Фемида өкүлдөрү кайсыл бир ишти карап жатканда ага басым көрсөтүлбөшү үчүн тиешелүү процесстер токтотулуп турат. Бирок эл өкүлдөрү өздөрүнүн мыйзамсыз иштеринен чочулаштыбы, айтор 103 депутаттын макулдугу менен экс-президентти макамынан ажыратышты. Бул чечимге 6 гана эл өкүлү каршы добуш берди. Жогорку кеңеш Атамбаевке карата кылмыш иштерин козгоого уруксат берди. Аман Бакиров, Владимир Маркулов, Апрель телеканалы. Алмазбек Атамбаевти экс-президент макамынан ажыратуу процессине бийликтин болгону 2 жума убакытсы кетти. Бул рекордтук көрсөткүч. Депутаттар демилгени 13 июнда көтөрүп чыгышып, ошондой эле шашылыш түрдө кол тийбестикти алуу боюнча парламенттик комиссия түзүлдү. Бир жумадан кийин алар өз корутундусун чыгарып, башкы прокуратурага жолдой салышты. 21 июнда башкы көзөмөлдөөчү орган депутаттардын чечимин кароого киришип, эл өкүлдөрүнүн шектүүсүн негиздүү деп таап, 3 күндөн кийин бүтүмүн кайра жогорку кеңешке жөнөтүшөт. Эртеси күнү эле парламентарийлер Өткүрбек Жамшитовдун баяндамасын угуп, ал эми бүгүн палатанын кароосуна коюп, түштө Алмазбек Атамбаев экс макамынан ажыратылды. Айта кетсем, парламент мурдараак кабылдаган мыйзам боюнча экс-президенттин кол тийбестигин алуу азыркы мамлекет башчыны ыйгарым укуктарынан ажыратуу процедурасына теңелген. Андыктан депутаттардын колуна тийген прокуратуранын бүтүмү жогорку кеңештин регламенти боюнча эл өкүлдөрү тарабынан 10 күндөн аз эмес жана 20 күндөн ашпаган убакытта каралышы шарт. Башкача айтканда, парламент бул маселе боюнча чечимин 4 июлдан эрте кабыл албашы керек эле. Болбосо айыптоолор четке кагылат деп жазылат. Бул ирет да депутаттарыбыз регламентти сактай алышкан жок, дейт эксперттер. Отурумдун жүрүшүндө депутат Ирина Карамышкина жыйынга катышкан башкы прокурорго кайрылып, көзөмөлдөөчү органга ишенбестигин билдирди. Анын пикиринде, жаңырган айыптар боюнча бир гана мурдагы мамлекет башчы жоопкерчиликке тартылбай, аны менен кошо КСДП фракциясы, депутаттар, ошондогу парламенттин төрагасы Асылбек Жээнбеков жана ал кездеги премьер-министр Сооронбай Жээнбеков да айыпталышы шарт.
В одной команде с ним работали. Жеп боюнча макулдашууну Асылбек Жээнбеков жана депутаттар профилдик комитеттер ратификациялашкан. Агайны Жээнбековторго дагы экс-президенттин шериги катары толук кылмыш жоопкерчилиги жүктөлүшү керек. Эки сөзүңүздүн бири эле Атамбаев болду. Мен сиздин айыптоо жагына ыктап жатканыңызды түшүнүп турам, бирок анда ал өлкөдө монархия болуп, депутаттык корпус болуп жаткан нерселерди коштоп жүргөн дегенди билдирет. Демек, мамлекетте демократиялык эмес монархиялык принцип болгон. Эгер сиз коюп жаткан айыптоолордун баары чынында болгон болсо, андал депутаттардан үн катпаган макулдугу менен ишке ашкан. Койташ айылында жогорку кеңештеги отурумдун түз берүүсүн карап отурган экс-президенттин тарапташтары өз эмоцияларын жашыра алышкан жок. Мурдагы мамлекет башчыны колдоо штабындагылар сөзсүз реакция жасаш экенин айтып, өлкөнү жетектеп келген адамга карата ушундай мыйзамсыздыктар болуп жаткан соң жөнөкөй адамдарды кандай мамиле күтөт деп суроо салышууда. Экс-президент Алмазбек Атамбаевтын Койташтагы үйү, тактап айтканда, анын короосу. Көптөр ойлоп жатышат, Алмазбек Атамбаев бардыгы менен эле чогуу чаран өзүнүн үйүндө жүрөт деп. Короо тең экиге бөлүнгөн тосмо менен. Тосмонун өйдөкү жагы Алмазбек Атамбаевтын үйү. Ошол жерде ал киши, ал эми кыймылдын баары ылдыйкы бөлүгүндө болуп жатат. Короо адамдарга толгон, күндүн аптабынан качып баары көлөкөдө. Кечеки күнгө караганда адамдар бүгүн азыраак. Болжолду 300-дөй адам бар дешет элдик штабтагылар. Мына азыркы учурда эртең менен бери көчөгүнө 500-дөн ашуун миңге чукул адам чогулса, бүгүнкү күндө 300-400-дөн ашуун. Эми күндүн ысыктыгына байланыштуу аз кечке маал чогулуп калышат. Түнкүсүн дагы кезектешип, кезектешпесек да эл өздөрү ыктыярдуу түрдө келип, өздөрү калып таң аткыча күнү түнү биякта болушууда. Ошондой эле кечки мына азыр массалык маалыматтарга тараган Атчандар дегенде эле атчандар дагы түнкүсүн келип биякта кайтарууда ачыгын эле айтып кетишибиз керек муну. Бул боз үйдүн ичи пресс борбор. Мында маалымдоо каражат өкүлдөрү жайланышып өз иштерин кылышууда. Пресс борбордун артында болсо чарба бөлүгү. Ал жакта тамак жасалып чогулгандардын курсагын тойгузуп жатышат. Жакындан тартып ала десек ашпозчу эжелер тартпай эле койгулачы деп суранышты. Чынында ал жакта очок үстөлдөрдөн бөлөк көрсөтчү деле эч нерсе жок. Транспортировка жана ошондой эле тамак ашты эмнеге дегенде шаардан алыс болуп атса эртең мененки болобу 3 маал тамагына бул камсыздалган аз толугу менен 3 маал тамак берилет ошондой эле баардык шартты тууралаганга штаб өзү милдетин алган толук сыртта боз үйлөр тигилип элдик штаб ошол жакта жайгашкан штаб өкүлдөрү кечке чейин дагы боз үйлөр тигилерин айтышат пресс борбордун калгасы журналисттерге эле эмес баардыгына ачык баардыгы отуруп алып сыналгыдан бүгүнкү парламенттик жыйынды көрүп отурушат депутаттардын чечимин уккандан кийин баардыгы ачууланып эл өкүлдөрүнө нааразы кептерин жаадырышты айрымдары кайрылуу да жасашты кыргыз эли деген оң кулагы менен сол кулагы менен баарыки 120 депутатты алтоосунан башка суракка салып ал өзүң салгыла суракка кыргыз эли ошентип туңкуйга алып келген Атамбаев дейт Атамбаев эгемендүүктү бышыктап эмгиче калып Сооронбай деп Өзбекстанга жүгүнүп жүрмөк газ бере кой свет бере кой деп бир жума отурса шыбырып түшмөк эл аны свет жок отурса а азыр эмне деп атат залака обизнойдол туннель жарылып калса эмне болот кыргызстан экиге бөлүнүп калат это стратегический жол ал эмнени сүйлөп атат булар 30-жылкы сталин кыйраткан болсо Жээнбековдер дагы баш көтөргөн жигиттин баарын сулатып атат баарын түрмөгө камап атат акыры келип ушу Атамбаевга келди баарыбыз тең ушуне бас жүрөбүз деп ойлобогула баарыңар бирден четинен алып барып репрессия дагы кандай кылып коюшу мүмкүн мен ушуну элге кайрылам жаштар уккула мындан ары кандай болорубузга көзүбүз жетпейт ошо Атамбаев отурганда алар 120 киши эмне кылып отуру деле эмне кылып отурушту эле эмнени угуп эмнени көрүп отуру деле ошондой эле айтышпайбы сиз туура эмес кылып атасыздар анан азыр кайсы беттери менен элди карап анан ушундай азыр ошол жеп жутуп салган анан биз баарыбыз тим эле чуркап жүргөнбүз дешет мен вообще таң калам андай деген сөздү билбейм угуп да көргөн эмесмин 70 чыккы жакты ушунчалык бети жокторду көргөн эмесмин депутаттар мен силерге айтаарым силер ойгонгула силер бүгүнкү күндө тарыхтын алдында кара так менен жазылып калдыңар бүгүн кеч болуп калды уже силерге кеч эртең бүрсү күнү парламенттик шайлоо 2020-жылы келгенде силерди кол тиреп кадай кылып гана ыргытыш керек силер кыргыз үчүн күйгөн эмессиңер и күйбөйсүңөр дагы силер үчүн парламентте азыр Сооронбайдын жаңы түзгөн партиясына кириш үчүн моундай ачык добуш берип туруп мен бердим Сооронбай Атамбаевдин макамын алыш үчүн мен бердим деп туруп азыр ачыкка чыгып туруп силер берип отурасыңар бияктан
ең басында әлі Алмат Шаршайыновтың требованиясы бір туғаның Асылбек Жээнбеков мандатын тапшырып кетсін, семейні правление бол босын деп киргізген сұныштардың барына, қарсы чечимдердің барын жазап, бүгінгі күнде мамлекет үсте жүргізіп жатқан саясат, биліктің жүргізіп жатқан істеріне қарсы шықты. Единственный Алмат Шаршайыновты жоқ қылу, түндік түштікті қозыту деген мәселелерді айтып жатады. Азыр көрдік. Қодыранова жауап берді. Бұлар гирип алып тұрып, өздері түндік түштікті қозытып жатады. Қалайым, қарапайым халық жон терісі менен эвегесіз штрафтар, көтерілбеген пенсиялар, пособиялар, Жээнбековтің сайлау учурундагы 11 000 сомду алып аткандар, 26 000 сом зарплата алып аткандар отура бергиле. Бирок ала элекпиз, ошону көрө элекпиз дегендер ойгонгула. Атамбаевдин күнөлүү, күнөлүү деп атат. 6 жылдан бери ошо Атамбаевдин оң колу болуп жүргөн бир тууган Жээнбековдор эмес беле? Спикер Асылбек Жээнбеков, премьер-министр Сооронбай Жээнбеков, президент Сооронбай Жээнбеков болду. Эми эле жалгыз Атамбаев күнөлүү кала. Келсин анда бардык анда күнөлүү болуш керек ошол убакта. Туурабы? Бир эле Атамбаев. Эптеп эле Атамбаевдин оозун жабыш керек, Атамбаевди камаш керек же өлтүрүш керек. Булардын ою ошол да. Ошондон биз жыргап калабыз. Кеп Атамбаевди эмес. Эртең ар бир мен буга чейин айткам. Булар үй бүлөлүк кландык криминалдык режимди орнотту. КСДПнын өкүлдөрү парламент укуктук талаадан чыгып жатканын жана бүгүнкү чечим мыйзам бузуу менен өткөнүн билдиришти. Бүгүн жогорку кеңеш токтом кабыл алыш керек эле маселени негизинен чечүү боюнча. И ошол маселени чечүү үчүн кайсы күнгө караш керек бул маселени. Бүгүн башкы прокурорду угуп туруп. Ал күн 10 күндөн кем эмес 20 күндөн кечикпей болушу керек эле. Ал мезгилдер бул депутаттар үчүн каникул болот. Каникулда мындай маселени карабай эле коелу дешти окшойт. Көздү жумуп туруп регламентти сактабай өздөрүнүн регламентин мыйзамды бузушту да бүгүн. Эми мунун аягы эмне менен бүтөт белгисиз. Жакын арада кеңеш отурумга чогулуп, тийиштүү чечим кабыл алынары белгиленди. Самат Качкынов, Урмат Акынбек уулу, Апрель телеканалы. Койташ айылында түзүлгөн элдик штаб бийликке өз талаптарын жаңыртты. Алар Сооронбай Жээнбековдун жогорку кеңешти башкаруусуна, аларга байма-бай команда берип туруусуна каршылыгын билдиришүүдө. Штабтын мүчөлөрү өлкөдө башаламандык жана мыйзамсыздыктын орношуна жол бербейбиз деп мурдагы бийлик өкүлдөрүнө карата куугунтуктарды токтотуу шартын коюшту. Эгер бул билдирүүдөгү пункттар аткарылбаса, кийинки кадам бийликтегилердин отставкасына багытталаарын баса белгилешти. Бүгүн биздеги биринчи ошол катты прокуратурага жолдоодо биздин парламент өкүлдөрүнүн палатадагы катышуусу абдан төмөн болчу. Ал эми суроого жазылганда да 6-7 абдан пассивдүү болчу. Бүгүнкү күндө өтө активдүүлүгү күчөп кеткени уже көрүнүп турат. Биздин башкы прокуратура ушу биздин экс президентке болгон ушундай мыйзам бузууга барганы мени абдан өкүндүрөт. Ошондуктан биз парламенттеги депутаттар мыйзам чыгарды биздин өкүл катары биз көбүнчө мыйзамдуулуктун сакталышын гана талап кылып туралы. Биз даандуу пайдалуу жана накта сүт азыктарын даярдоо менен ар бир үйгө кубаныч жана ден соолук тартуулайбыз. Белая река чын жүрөктөн даярдалган, Кыргызстанда даярдалган. Ал ортодо Атамбаевди экс статусунан ажыратууну депутаттардын басымдуу бөлүгү колдогону менен социалдык тармактагы активдүү жарандар жогорку кеңештин бул жоругун жактырышкан жок. Жада калса чет өлкөлүк адистер дагы кармана албай сын пикирлери менен бөлүштү. Кесиптешим Наргиз Асекова интернет желесиндегилердин пикирине токтолот. Пайдасынан дагы зыяны көп. Калк арасында кепке калган жогорку кеңештин азыркы чакырылышын башынан эле сындап тепкилеп келишет. Бирок бүгүнкү күндө сөгүш сөздөрү арбын болбосо керек. Айрыкча Атамбаевди экс деген статусунан ажыраткандан кийин мыйзамды сыйлаган көз карандысыз жарандардын парламентарийлерди какшыктап тепкилеген посттору социалдык тармактарды каптап кетти.
Чимкириктер, биз эркек биз деп чечишип, экс-президентти кол тийбестиктен өтө тездик менен ажыратышты. Аны расмий түрдө чакырып, угуп көрүүнү эч кимиси каалаган жок. Атамбаев койгон атты депутаттар 200% актады десек болот. Алар өз миссиясын аткарышты. Эми өзүлөрү качан тарап кетишет? Албетте, мындай жаңылык жакынкы жана коңшу мамлекеттерге желдей тарайт. Кыргызстанга кыйгынан көз салып турган четелдик адистер дагы Кыргызстандагы бүгүнкү кырдаал боюнча өз пикирлерин билдиришти. Алсак КМШ өлкөлөрү боюнча орусиялык эксперт Аркадий Дубнов азыркы окуялардын аркасы кооптуу болорун эскертти. Кыргызстандын дагы бир экс-президенти Алмазбек Атамбаев айыпталуучуга айланып камалганы турат. Бул өлкөдө кырдаал кайрадан курчуп кетиши толук мүмкүн. Тилекке каршы кландар ортосундагы тиреш реалдуулукка жакынып баратат. Оюндан от чыгат деп илгертен айтылган сөздө эле депутаттар өзлөрү баштаган башаламандыктан чолчулай башташты. Алсак Дастан Бекешов аттуу парламентарий бүгүнкү акыйкатсыздык эртең бейкүнө башка бирөөнүн башына артылат деп жазып тынчсыздануусун билдирди. Бүгүнкү жүрүп жаткан саясатта мени укук коргоо органдарынын, соттордун буйрук боюнча иш алып барып жаткандары кооптондурат. Бул эртең акыйкаттык жоголот дегенди билдирет. Бүгүн буйрук менен бирөөсүн камаса, эртең кезек башкасына жетет. Башкалардын арасында каалаганыбыз болуп калышыбыз мүмкүн. Дал ушундай кырдаалдан айрым депутаттар чоочулаштыбы, Айтор Кебири добуш берүүгө катышышкан жок. Атамбаевтин тагдыры чечилип жаткан пленардык отурумга көптөгөн депутаттар келишкен жок. Бир айдан ашык кандай жүйөлүү себеп менен барбай койсом деп уктабай ойлонуп жатышса керек. Ойлоп тапкандары бактылуу. Ал эми окшоштура албай койгондору дагы бир ай шеф эмне дейт деп уктабай чыгышат. Адилеттүүлүк жана сот акыйкаттыгы тандалма болбош керек эле. Бүгүнкү күндө эл бир гана Атамбаев тарапка эмес. Матраимов боюнча дагы чечкиндүү кадамдарды күтүшүүдө. Болбосо коррупция боюнча күрөшкө эч ким ишенбейт. Элдин ишеними эбак эле кеткен десек жаңылышпасак керек. Анткени Атамбаевди кол тийбестиктен ажыратуу жараянын баштаган депутат укук коргоо органдарына качан эмнени сүйлөш керектигин айтып жаткан видеосу интернетке жайылып кеткен. Мен мынтип суроо берем, сен мындай жооп бер деп атат. Жөн эле спектакль кыла беришет турбайбы булар? Менде азыр акыйкат кайда эмес, логика кайда кеткен деген суроо жаралууда. Кантип карылаш керек деген даярдык? Силер дагы Кудайдын таразасына түшөсүңөр. Арасында эми чет жакта качып жүргөн Бакиев, Акаевдердин табасы канып жатса керек дегендер дагы чыгышты. Жээнбековтор Бакиевтерди бир сүйүнттү. Азыр Акаев, Бакиев, Отунбаевалардын статусу кандай? Депутаттар өзлөрүнүн дагы кол тийбестикти алып салышсын. Ушундай эле ынтымакташып, гомосексуалю, крокодил, элита, какырык жана түкүрүктөрдөн. Кызыгы негизги миссиясын аткарган депутаттарды башка маселелер кызыктырбайт өңдө. Атамбаевди кол тийбестиктен ажыраткан соң танаписке чыккан парламентарийлер кайра жумушуна кайтып келишкен эмес. Ал эми мамлекет үчүн маанилүү деген маселелерди бир уч депутаткана караганды улантышкан. Наргиза Асекова, Дмитрий Толстогузов, Хасан Гаферов, Апрель телеканалы. Шамиль Атахановдун Атамбаевке каршы берген көрсөтмөлөрү жеке кызыкчылыкпы? Интернет булактарында мурдагы вице-премьер-министрден Батукаевди бошотууга тиешеси бар экендиги тууралуу документтер жарык көрдү. Аларда Крим төбөлдү Грозный шаарына жеткирилген учактын ээси Атахановдун уулу экени жазылган. Тергөө менен келишим түзүп, эркиндикке чыккан аткаминердин окуясындагы жаңы жагдайлар туурасында кененирээк кесиптештерим баяндайт. Батукаевдин мыйзамсыз бошотулгандыгы тууралуу иш боюнча Шамиль Атаханов 21 майда камакка алынган. Мурдагы вице-премьер-министр Бишкек шаарынын ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына жеткирилген. Ал камалгандан кийин эле тергөө менен макулдашууга барат деген кептер чыгып кетти. Ошондой эле болду. Атаханов суракта Крим төбөл Батукаев Атамбаевдин буйругу менен бошотулганын билдирген. Керектүү көрсөтмө берген экс-вице-премьер үй камагына чыгарылат. Ошентсе да анын сөздөрү күмөн жаратпай койгон жок. Мүмкүн Крим төбөлгө Чечендстандан башка жердештери суранышкандыр. Мурдагы президенттин миллион доллар үчүн мындайга бара турганына ишенбеймин. Ал акчага муктаж эмес эле, бирок мунун баары жоромолдор. Ал эми Атахановго байланыштуу эмне айтмакчымын? Анын кадамын сатылып кетти деп айтуу кыйын. Ал берилгендик жөнүндөгү жалган түшүнүктө эмес, жөн эле үй бүлөсү менен жакындарын тандады.
Атахановдун чечими албетте туура болгондур, бирок анын сөздөрү канчалык деңгээлде ишенимдүү. Интернет булактарында Атаханов көрсөтмөлөрүн уулуна көлөкө түшүрбөө үчүн бергенин билдирген документтер жарык көрдү. 2013 жылдын 13 апрелинде CL-30 үлгүсүндөгү учак Алматы шаарына келген. Ошол эле күнү Мирзаев Алимжон Хашимович жана Атаханов Данияр Шамилевич аттуу жарандарды салган учак Бишкектин Манас аэропортуна жөнөп кетет. Ал жакта 41 мүнөт тургандан кийин борт Грозный шаарына аттанган. Учактагы 7 жүргүнчүнүн ичинде Кримтөбөл Азиз Батукаев дагы бар. CL-30 кабыл алуу жана тейлөөсүн Анилия ЖЧКсы ишке ашырат. 2015 жылга чейин компаниянын жетекчиси жана негиздөөчүсү болуп, Шамиль Атаханов Атахановдун уулу Данияр катталып турган. Мунун башында, баардын башында мен мурдалай айткам Атаханов турган. Атаханов Шамиль Эсенжанович. Атаханов он коммерсант. Буга акча кылыш керек болчу. Жана аэропортто келген самолет, Чечняга Батукаев салып кеткен самолет, ал Атахановдун Данияр деген баласынын самолету. Батукаевдин бошотулушу боюнча ошол жылдарда чуу чыгып, аны иликтөө үчүн убактылуу депутаттык комиссия түзүлөт. Учак тууралуу маалыматты мына ошол комиссия аныктаган. Кызыгы Кримтөбөлдү бошотуу боюнча Атахановдун сөздөрү буга чейин такыр башкача болуп келген. Я в то время был вице. Мен ал убакта вице-премьер-министр болчумун. Батукаевдин иши башталганда ички иштер министри болуп турган. Бул окуя Кыргызстандын ичиндеги коррупциялык схемалардын кесепети. Ишке ылдыйкы катмардагылар катышкан. Келишимдер, төлөмдөр төмөн жактан ишке ашкан. Аны көзөмөлдө өтө оор. Атамбаевди кол тийбестигинен ажыратуунун чукул чечими мына ушул сыяктуу көрсөтмөлөргө негизделгенби? Башка кылмыш иштери боюнча чечим жылдап чыгарылбай жатканда мындай тездик мактоого гана арзыса керек. Чыңгыз Турдалиев, Дмитрий Толстогузов, Апрель телеканалы. Жетимиш миң сомдук пара алып жаткан жеринен экономикалык кылмыштарга каршы кызматынын тергөө башкармалыгынын бөлүм башчысы кармалды. Каржы полициясынын майору ишкерлердин бирин кылмыш жоопкерчилигине тартам деп коркутуп, андан 5000 доллар акча талап кылганы маалымдалат. Бизнесменден бул сумманын бир бөлүгүн алып жаткан учурда УКМК кызматкерлери тарабынан колго түшүрүлдү. Материалдар пара талап кылуу беренеси менен бирдиктүү реестрге киргизилип, иликтөө амалдары уланууда. Ал ортодо каржы полициясынын кезектеги билдирүүсүнө көңүл бурсак, анда ведомство Раим Атраимов боюнча териштирүүнү ишке ашыра албай жатканын айтып, элди таң калтырды. Айтымдарында Азаттыктын журналисти Али Токтакунов өзүнүн иликтөөсүнө колдонгон документтердин бир бөлүгүн гана аларга өткөрүп берген. Калган банктык кагаздарын экономикалык кылмыштарга каршы кызматына бербей убакытты созуп жатканымыш. Кабарчы атайлап кылып жатабы деп суроо салмыш болгон каржы полициясы өзүнүн алсыздыгын жана өз алдынча иликтөө жүргүзө албаарын тастыктап жаткансыйт дейт серепчилер. Сиздер Апрель телеканалындагы жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Эсиңиздерге сала кетсек, YouTube, Facebook, Instagram тармактарындагы биздин баракчаларга катталып, кесиптештердин эмгектерине күбө болуңуздар. Мен сиздер менен коштошом. Эртең телемарафондон көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.